Россиянын коргоо министрлиги медицина кызматкерлеринин тобу Кыргызстанда COVID-19 менен күрөшүүдө комплекстүү жардам көрсөтүү миссиясын аяктагандыгын куралдуу күчтөрүнүн генералдык штабы билдирди. Бишкектеги жана Оштогу аскердик госпиталда бир ай бою пульмонолог, анестезиолог жана терапевттерден турган 19 медицина кызматкери 400 ашык бейтапка медициналык жардам көрсөтүштү. Кыргызстандык кесиптештери менен чогуу россиялыктар да госпиталдын эң оор жандандыруу бөлүмүндө интенсивдүү палатада жана терапияда ооруларды карап нөөмөтө турушту. Муну менен катар эпидемияга каршы санитардык иштерди уюштурууда жана бейтаптарды көзөмөлдөө тажрыйбалары менен бөлүшүп, усулдук сабактарды өтүшкөн. Орусиядан келген медиктерди узатуу маалында генералдык штабтын башчысы Нурлан Кирешиев жарым жылдан бери дүйнө жүзүндөгү бардык медицина кызматкерлери жаңы вирус менен күрөшүүдө өз жанын аябай эрдик көрсөтүүдө деп белгиледи. Ушундай оор мезгилде Россиянын коргоо министрлиги Кыргызстанга аскер медиктеринин бригадасын жабдуусу менен жөнөтүп бизге колдоо көрсөттү. Бул Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы достук мамиленин ишеним жана стратегиялык өнөктөштүктүн жогорку деңгээлде экендигинен кабар берет, деди Кирешиев. Гуманитардык миссияны татыктуу аткаргандыгы үчүн россиялык дарыгерлер Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн медали менен жана грамоталары менен сыйланды.